İki etapqa dayardıklar ayabay jakşı oldu. Flora ayabay jakşı kız. Eğer al bu EME'den dağı getip kalan, getip kaldı. Bu proyekten getip kaldı. Birok biz dostuz, hazır jazışabız birbirimiz menen. Ayabay jakşı kişi, ayabay kişpeyi kişi. Oşo. Kudayım buyursa dağı plandar var al kişi menen biz dağı авторский бирдемке чыгарабыз го дейм. Диман Билан командасына түшүп калдыңыз, эмне үчүн антанды аттаңыз? Эң башында ушу Голасты көрүп жүргөндөн бери мен деген Агутиндин командасына баргым келип жүргөн. Анан эмнегедир ошол жерде ырдап бүтүп элдин наставниктер бурулгандан кийин эмнегедир Биланга тартып кетти да мен. Бирок ошол сценага чыгып ырдап аткан моментте дагы мен деген ошо Агутинди тандайын деп баргам. Акыркы момент Дима Биланга жаным ошол жака тартып кетти да. Голостон тышкары Кудайым буйурса жакында дагы бир эки ыр чыгат, дагы бир эки клип чыгат. Анан кийин Кудайым буйурса эмки жылкыга творческий вечер кылалы деп үмүттөнүп атам. Анан кийин дагы окшошуп кетсе кийин сентябрда туулган күнүм болот, ошол туулган күнүмө концерт кылганга аракет кылабыз.